Президент Сооронбай Жээнбековдун коронавируска тапшырган анализде таза чыкты. Бул тууралуу маалымат катчысы Толгунай Стамалиева билдирди. Мамлекет башчысына тапшырган анализдин жыйынтыгы таза чыкты. Президент Сооронбай Жээнбеков өз алдынча оочулоонда болууну улантат жана ишин аралыктан жүргүзөт деп айтылат билдирүүдө. Делегациянын калган мүчөлөрү менен коштоп барган адамдардын илдетке карата кайрадан тапшырган анализдери да таза чыкканы белгиленди. Алардын да оочулоонусу уланууда. Коронавирус бир гана ак үйдөн эмес, бардык министрликтердин кызматкерлеринен табылып жатат. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. Ал коронавирус жуктуруп алган жогорку кеңештин депутаттары Бишкектеги республикалык клиникалык жугуштуу илдеттер ооруканасында дарыланып жатканын айтты. Бирок алардын аты жөнүн атоо этикага туура келбей турганын кошумчалады. Кечээ Москва шаарына келген кыргызстандык делегациянын ичинен коронавирус аныкталган 2 адам республикалык жугуштуу илдеттер клиникалык ооруканасына жаткырылды, калгандары 3 күндүк оочулонууда. Бул тууралуу брифинг учурунда саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Инкубациялык учур 14 күн, делегация мүчөлөрү 3 күндөн кийин анализ тапшырат. Таза чыкса иштей беришет, деди ал. Чоңол районунун акими Жумадела Жапаровдун коронавирус илдети 24 июнда аныкталган. Бул тууралуу акимдин орун басары Абдибайыт Ахматов кабарлады. 24 июнда лабораториялык анализдин жыйынтыгы акимде вирус бар экенин көрсөттү. Учурда изоляцияда, абалы жакшы, кайдан жугузуп алганы белгисиз, элди аралаган, сырттан келгендер менен жолуккан. Ахматовдун маалыматына караганда, аким менен чогуу иштегендер, анын ичинде өкмөттүн облустук акимчилигиндеги бардык кызматкерлер ПЦР анализ тапшырууда. 3 кызматкер обсервацияга алынды, мекеме карантинге жабылып, учурда ал жерде дезинфекциялык иштери жүргүзүлүүдө. Кызматкерлер аралыктан иштеп жатышат. Кыргызстанда бүгүнкү күндө коронавируска чалдыгып ооруканага түшкөндөрдүн 42 абалы оор. Бул тууралуу 25 июнда саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Анын айтымында абалы оорлордун ичинен 12 бейтап реанимацияда. Бүгүнкү күндө ооруканаларда 635 бейтап жатат. Анын 42 оор абалда, 12 жандандыруу бөлүмүндө, 213 орточо абалда, 380 абалы канааттандырарлык. Ошону менен катар оорунун белгилери байкалбаган 1164 адам үй шартында оочулонууда. Кыргызстанда жумуш учурунда коронавирус жуктуруп алган 41 медицина кызматкери 200 000 сомдон компенсация алат. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда маалымдады. Анын айтымында ар бир жуктуруп алган учур боюнча эпидемиологиялык иликтөө жүрүп жатат. Биз алгач 24 кишини аныктаганбыз, андан кийин 17 медикта коронавирусту жумуш учурунда жуктуруп алганы такталды. Булардын баарына 200 000 сомдон төлөнөт. Тизмени өкмөткө бергенден кийин алар акчасын бөлөт, деди Каратаев. 23 июндан 24 июнга чейинки сутка ичинде Бишкектеги улуттук госпиталда 5 адам пневмониядан каза болгон. Алар коронавирус курмандыктары боюнча эсепке кошулган жок. Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев түшүндүргөндөй, каза болгон бейтаптардан коронавирус аныкталган эмес. Сутка ичинде улуттук госпиталда каза болгон 5 адамдын ар бирин өзүнчө талдап чыгуу керек. Кеч кайрылышкан. Негизги оорулардын өтүшүп кетишинен ушундай болду. Жүрөк кан тамыр оорулары, кан диабети болгон жана пневмония өтүшүп кеткен. Бирок коронавирус болгон эмес, дейт Каратаев. Бирок буга чейин медициналык эксперттер пневмония болуп жаткандар коронавирус деп эсептелиши керек деген билдиришкен. Президенттин кеңсеси жана парламент жайгашкан имаратты карантинге жабуу маселесин комиссия чечет. Бул тууралуу 25 июнда саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Онлайн брифинг учурунда журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, ал бүгүнкү күндө жалаң гана ак үйдө эмес, башка мекемелерде да илдет тастыкталган учурлар катталып жатат. Ошондуктан санитардык нормаларды туура сактап, мамлекеттик кызматкерлер аралыктан иштөөгө өтүүдө. Ак үйдө карантинге жабуу тууралуу чечимди пленардык отурумда комиссия карайт, деп билдирди. Бүгүн 25 июнда республикалык штаб өзгөчө абал режимин киргизүү маселесин талкуулайт. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Модератор министрдин орун басарына өзгөчө абал режими киргизилеби деген суроо узаткан. Эске салсак, өзгөчө абал режими буга чейин 25 марттан 10 майга чейин иштеген эле. Эскерте кетсек, Кыргызстанда бир суткада 228 адамдан коронавирус чыгып, жалпы жуктургандардын саны 3954 жетти. Анын ичинен 2112 айыгып, 43 адам казы болду.
Өзгөчө абал шарттарында милдеттерин аткарган аскер кызматчыларына жана укук коргоо органдарынын кызматкерлерине компенсациялар төлөнөт. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирди. Өзгөчө абал шарттарында милдеттерин аткарган аскер кызматчыларына жана укук коргоо органдарынын кызматкерлерине компенсациялар төлөнөт. Тиешелүү чечимге Кыргыз Республикасынын премьер-министри Кубатбек Боронов кол койду. Жогорку кеңештин имаратынын алдында бүгүн сөз эркиндигин жана интернетти чектөөгө каршы митинг өттү. Бул иш-чараны уюштуруу демилгеси соңку күндөрү социалдык тармактарда көтөрүлүп, жарандык активисттер, укук коргоочулар жана катардагы жарандар бүгүн чогулууну чечишкен. Иш-чарага катышуучулардын айтымында 50-дөн ашуун адам катышкан. Алар эгер парламентте талкууланып жаткан мыйзам кабылданса, интернетте өз пикирин ачык айтып чыккан адам экстремист деп таанылып, ага чара көрүлүшү ыктымал экенин билдиришти. Гүлшат Асылбаева мен мыйзамга каршымын, бирок мен фейк эмесмин деген жазууну Facebook-тагы баракчасына койгон активисттер бул аракети менен маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбооруна каршылыгын билдирүүдө. Алар аталган мыйзам долбоору сөз эркиндигин ооздуктоого аракет деп баалашууда. Бүгүн 25 июнда Жогорку кеңеш маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоорун 3-чү окууда карап жатат. Жогорку кеңештин депутаттары Гүлшат Асылбаева жана Айнура Осмонова иштеп чыккан маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору 14 майда коомдук талкууга коюлган. Байкалып атат, күнүгө адамдар көбөйүп атканы байкалат. Жогорку кеңештин басма сөз кызматынын жетекчиси Ибрагим Нуракун уулунан COVID-19 аныкталгандан кийин ооруканага жаткырылган. Учурда коомчулукта вирустун күч алуусун этибарга албагандар дагы деле көп болууда. Дарыгерлер азыркы абалды коронавирус инфекциясы күч алып жаткандыгынан кабар берерин. Сасык тумоо жай мезгилинде анчейин катталбасын жана өпкөсүнөн жабыркагандар мынчалык көп болбосун айтышууда. Азыр карасаңар, азыр тиги скорыйлар үлгүрбөй атышат вызовко барганга, жана пневмония болгондордун саны абдан көбөйүп кетти. Больницаларга ушунча көп оорулар түшүп атат. Анан мына мен дарыгермин да, мен көрүп атпаймынбы? Тиги ат башыдан оштон чалып атышат, чынтип пневмония болуп ооруп калды депчи, ушундай жардам бергиле депчи. Бунун бардыгы коронавирус болбогондон анан эмнеден болмок эле? Соронбаев коронавирус карыгандар менен өнөкөт оорусу барлар үчүн коркунучтуу экенин белгилеп, жарандарды гигиена эрежелери менен социалдык аралыкты сакташын эскертти. Мына азыр жайындагы болуп аткан жанагы температура көтөрүлүп калды, жөтөлүп калды, алым кетип атат, чарчап атам, анан муундарым ооруп атат, чүчкүрүп атам, жөтөлүп атам, дем ала албай атам дегендердин бардыгы коронавирустун белгилери. Инфекциясынын белгилери. Айтылып аткан кеңештерди мына элдин арасында мындай да тартиптүү болушубуз керек да, азыр угушубуз керек. Мына укканды үйрөнүшүбүз керек. Эксперттердин айтымында илдет жайылып туу чокусуна жетип жаткан учур. Эгер вирустун жайылышы ушундай улана берсе, июль айынын аягында 30-40 миң адам илдетти жуктуруп алуу коркунучу бар. Бул 20-30 миңдей адам дарыгерлердин көзөмөлүндө болушу керек дегендик. Азыртадан чукул чаралар көрүлбөсө ооруканалардагы орундуктардын тартыштыгы, дары-дармектин жетишсиздиги негизги маселеге айланарын айтышууда. 700 койка бар экен. Аны элестеткиле, бир айдын ичинде жок дегенде 10-15-20 миң ооруп аткан адам болсо, а бизде болгону 700 койка. Өткөн жумадан баштап эле ооруканаларда место жок болчу. Эмне себептен жалган калпайтып айтып аткандар, мына кечэ вице премьер айтып атты эле орун толтура деп. А элдер чалып аткан элдер такыр орун таппай жатышат. Скорый тез жардам келбей жатат, мобильный бригада трубканы албай жатат. Коомчулукта илдеттин күчөп жатышына ишенбегендер дагы деле бар. Султангазиевдин айтымында саламаттык сактоо министрлиги маалымат таркатуу жагынан аксап жатат. Каптагы жанагы фейктер утуп кетти информационный полянычы. Азыр элдер деген ошол фейктерге ишенип атат. Паника көтөрбөйлү деп, анан президент биздин башыбызды кесип кетпесин деп жалган мындай элди тынчыткан сөздү айтып атат да. Бул туура эмес да. Мына эмки жумадан баштап биз өлүмдүн өсүшүн көрөбүз да. Ал эми дарыгерлер сасык тумоо, корви менен коронавирустун симптомдору окшош экенин айтышат. Маселен, бейтаптын дене табы көтөрүлөт, жөтөлөт, чүчкүрөт, алы кетет.
тердейт. Эгерде жарандардан мындай учур катталса, телефон аркылуу дарыгерлерден кеңеш алып, үйдө болгону жакшы дешет. Температурасы көтөрүлгөн адам, бул коронавирус инфекциясы бар деген адам. Анан эч качан, эч кандай башка эч нерсе болушу мүмкүн эмес. Изоляция, үйдө дарылоо. Анан телефон аркылуу дарылоо. Ошондо дарыгерлер да аз ооруйт. Соңку учурда Бишкек жана Чүй облустарында оорунун саны тез өсүүдө. Дарыгерлер максатсыз көчөгө чыкпоону, эл көп жерге барбоону жана сөзсүз беткап кийип санитардык эрежени так сактоону талап кылышууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.